Турсунов Алымбектин кабинети ачылып жатат. Бүгүн 2012-жылдын 7 апрель күнү Кызыл орто мектебинде, ушул мектепте көп жыл иштеп кеткен Турсунов Алымбектин математика кабинети ачылып жатат. Мына ошондон репортаж. Турсунов Алымбектин иниси, замандашы, кесиптеши Сыдыкбаев Медеркул агай. Жана Алымбек агай менен чогуу иштешкен окуучулары, окуучусу мына Кенже, мынакей Салый Сулуу, Салика, Салика, Медеркул агай, Жолдош чогуу. Мына ушул Алымбек агай менен чогуу иштешкен жана пенсияга чыккан кесиптештери. А бул жерде силер көрүп турасыңар. Бияктан тартыңыз. Бияктан тартыңыз. Көрүп тартыңыз. Силер көрүп турасыңар. Жок, азыр мен видеого тартып атам. Анан сүрөткө да тартам. Мынакей Токтор, Качкын, Жумабүбү, Кочкор районусунун башчысы Чакиев Молдош Садирович, Адирович, кечиресиздер. Жана легендарлуу парламенттин депутаты Акматбеков Кубатбек Алымбек агайдын кызы Элмира, уулу Кубан, Кызылдоо орто мектебинин директору Юсупкелдиев Бейшембек, Кызылдоо орто мектебинин килейген завхозу Курманбек Токпаев. Азыр туруп тургула. Азыр туруп тургула. Бул тарапта Кызылдоо орто мектебинин мугалимдер жамаатынын бир бөлүгү. Иштедим агай, каникул бою иштеп ремонт. Эми караңгы болуп каласыңар да, мындай. Ушул математика кабинетинин милдетин алып, ушул кабинетте иштеп тура турган, бирок өздөрү дагы ардактуу эс алууга чыккан мугалимдер, математика мугалимдери Шерипова Кенже, Абдиева Сайра, Абдиева Сайра, Каролова Шейшебүбү. Каролова Шейшебүбү. Каролова Шейшебүбү деген сулуу келиндер.